Adegende bizdin YouTube kanaldın kattalochuların girip kelgen 2022 jolbor jılı menen kuttuktaybız. Bul jılı barın akbaraktan baştoo kerek. Jaşoo daim ele aylana jap-jaşıl, ajayıp tep-tegiz jol emes. Türdüü kıyınçılıktar menen kezdeşebiz. Toskoolduktar болот дегендей. Эгер де ушул жылы сиз калемди алып жашоону ак барактан баштоону чечсеңиз, буларды эске алыңыз. Эски таарынычтардан арылыңыз, атайын адиске барасызбы же өзүңүз аракет кыласызбы, жүрөктөгү таарынычты унутпаса, жаңы жашоону баштоо мүмкүн эмес. Каталарды кайра кайталабоо үчүн мурунку жашообуздан алган сабактарыбыз гана калышы керек. Калган ыза, тарыныч, жаман окуялар эски жашообузда калсын. Бүгүнкү күндүн кубанычы менен жашоону үйрөнүңүз. Жашоонун даамын азыр сезиңиз. Келечекке таштай турган кадамдарды иреттеп алыңыз. Бүгүнкү кадамдар эртеңки келечек экенин унутпаңыз. Жаңы энергия менен башташыбыз керек. Ар кимибиз үчүн энергиянын булагы ар түрдүү. Энергия алуу үчүн адам өзүнө жаккан иш менен алек болуусу керек. Мисалы, кимдир бирөө үчүн китеп окуу, бирөө үчүн баарлашуу, бирөө үчүн үйдү оңдоп түзөө менен алек болуу, бирөө үчүн шопинг. Сиз чындап рахат алган нерсе менен алек болгондо гана энергия аласыз. Ал эми сиз каалабаган чөйрөдөн иштен алыстаганыңыз туура болбосо сизди алсыратат. Эң негизгиси арабанын алдына түшүп алып чуркамай жок. Энергия акылдын күчү менен ченелет. Акыл энергия бере алат жана ала алат. Эгерде сизге керексиз маалыматтарды мээге чогулта берсеңиз, мээ кап-кайдагы ойлорду ойлой берсе, мээ коркуу менен иш аракет кылса энергия бекер курой берет. Айрыкча аялдардын энергиясы коромжуга көп учурайт. Анткени бир эле убакта миң түрдүү нерсени ойлой берүү менен чарчап калышат. Ой иреттүү болушу керек. Боло турган нерсе баары бир болот. Эртең кайненем минтип айтса, мен минтип салайын, жетекчим жиңге тийсе, минтип абалдан чыгышым керек, иштен чыгып калуум мүмкүн, алдын ала башка иш таап коюшум керек деген ойлор болот. Мындай ойлор келгенде стопту басыңыз, жашоого, абалга ишениңиз. Жаңы жылга баарыбыз жакшы энергия менен кирип баралы. Биздин каналга катталып, пайдалуу, кызыктуу маалыматтардан кабардар болуп туруңуздар.